Менин атым Нуржан, үй бүлөлүү, эки баланын энесимин. Кесибим боюнча түркологмун, бирок азыр таптакыр башка тармакта иш алып барам. Тагыраак айтканда, жеңил өнөр жай тармагында жеке ишкерлик менен алектенем. 2018-жылы LTX брендин негиздегем. Биздин ишкана жууркан, шейшеп жана башка ушул сыяктуу продукцияларды чыгарат. Биз брендке иштегендиктен, биздин бирден бир максатыбыз — Кыргызстанда дагы мыкты шейшептерди чыгаруу. Ошого байланыштуу биз мыкты сапаттагы сырьёну, материалдарды тандаганга аракет кылабыз дайыма жана ошого ылайык тигебиз. Мен 2018-жылы нөлдөн баштагам бизнести, тагыраак айтканда, үйдөн эле тигип, ошол ишкердигимди чоңойтуп, азыркы учурда жеке тигүүчү цех ачтык жана эң негизги керектүү жабдууларды дагы алдык. Ушул күнгө чейин бизде көлөмдүү заказдар Кыргызстандын ичинде жана башка өлкөлөргө дагы аткарылып жиберилди. Азыркы учурда туруктуу кардарларыбыз бар жана биздин айымдарыбыз туруктуу иштеп жатат.